Мощный, чек чейген дизайнерский ремонт менен сатууга квартира чыкты. Биринчи хозяин болуп киресиздер жана түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар. 66 квадрат метр, центральный отопление, полный коммуникация центральный. Баасы срочно болгондуктан 86 000 доллар деп атат, дагы сүйлөшүү жолдору болот. Бала бакча, мектептен эч кандай көйгөй жок, парковка экинчи кабатта жайгашкан. Үйгө баруу үчүн Гагарина, Тимура, Фрунзенин кесилишинен өткөндөн эле сол тарапта Глобус, Глобустун арт тарабында жайгашкан ушул домдо. Бул тарабын ала турган болсок, достор, мына мечит, бала бакча, мектептен эч кандай бир көйгөй жок. Достор, сатылып аткан квартиранын көчө тарабында турабыз. Тогуз кабаттуу квартиранын экинчи кабатында жайгашкан. Тегерек чети полный закрытый, өзүңүздөрдүн автоунаа коюу үчүн бул жерде стоянка бар. Мына, достор, кире бериш. Киргенден кийин сол тарапта ушундай кийим илүүчү жай. Бул жер кире беришти абдан кенен экен. Түз өтө турган болсок, жаркыраган бул жерде кухня, кухня мебелдин баардыгы жаңы. Түз өтө турган болсок, мына экинчи кабатта центральный отопление. Достор, бул жагында да өзүнчө кенен боло турган мебелдер. Ар жагын көрүңүздөр, өзүңүздөрдүн автостоянка. Мына, достор, сол тарапка кире турган болсок, бул жерде отдельный туалет, умывальник. Түз өтө турган болсок, достор, бул жерде душ отдельный, дагы умывальник менен жакшынакай. Анда эмесе, достор, конок бөлмөсүнө кирели. Мына кенен болгон, жаркыраган бул жерде эки балкон. Көзүңүздөр келиңиздер, терезелери да абдан чоң, кенен. Ар жагын ала турган болсок, мына уже Гагарина тарапка өтө турган болсок, мына спальный. Достор, өзүңүздөр көргөндөй, кенен, бул жагы дагы жаркыраган. Бул жерде кийимдер салып турган эки жагына шкафтар, бүт мебелдин баардыгы жаңы. Эң негизгиси, түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар. 505 23 23 23 номерлерине байланыша бериңиздер. Түздөн түз өз ээлери менен, базар жок. Элдияр Доллар каналдарына катталып, эки бөлмөлүү квартира издеп жүргөн дос туугандар менен бөлүшкөндү унутпаңыздар. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.